Мен Бирлик айыл өкмөтүнүн Эсма айылынын тургуну Осанов Обут. Мен лоозумду жоготтум эле, Кадамжай район ички иштер бөлүмдөрү, баары милициялар издеп таап, менин лоозум колума тийди. Рахмат, боюнча райондун общий состав милицияларыга мен алкышымды айта алам. Айылынын тургуну Эгембердиев Авазбек. 28-майдан 29уна өтөп кетүүсүндө белгисиз адамдар аркылуу жети баш, 2 жашар бука жоголгон. Ушул Өзгөн базарынан марказ милицияларга рахмат, марказ милиционерлери таап алып келип беришти. Калганын мыйзам чегинде чара көрүшүүдө. Уурдалган адам табылды. Рахмат милицияларга.